Мына, Богзада депчи, мойтип сакалчаны жана килемдин аркасында отуруп алып, сакалчаны менен Бактияр чалып алып жалдырады го, тим эле жалдырады, тим элечи. Ай, жоки, анан койчу, жоки, бизге тийише көрбөчү деп. А Богзадага мисалы баары бир бүт творить эткен Богзада да негизи бүт. Богзада сен айткандай катуу сурат экен дейт. Конечно, ал сойку болуп калбадыбы, круглосуточный сурап атпайбы, кайра кайра эле эфирден круглосуточный сурап атпайбы аны, эме деп коет, Богзадаңды саясаттын сойкусу деп коет, саясаттын сойкусу, проституткасы деп коет, проституткасы. Ошондо мынакей мен ага жолукканда айткам: эй, эң биринчи тетиги жасында эле, эй, Бекзат дегем, сен эгер ошончолук күйүп пышып атсаң дедим, эмне үчүн азыр, эмне үчүн жалап атасың дегенде, ал айткан: эмне убагында жалаган эмессиң дедим, убагында ошо кыйналып турганда, садырабаңа бир голосовойго садырабаң зар болуп турганда, ошол бир кишиге зар болуп турганда, абакта эмне үн каткан жоксуң дегенде, ошондо Богзада айткан: мени Атамбаев, анан Сооронбай Шарипович, андагы Шарипович деп болуптур, күн көрсөтпөй деп, аферист. Могу боксат соксат ушуларды мага вообще эстетпегиле, чын. Боксат соксат жана килем силем, булар сүйлөй берсин, сүйлөй берсин. Күнү разборкаң эмне болду дейт. Эмне болгон разборка? Разборка болгон жок. Ал отуруп алып баштабады беле, ас сени, ас сени, эми баштайм, мынтем, мынтем деп. Колунан келбейт, колунан келбейт анын. Булар дөөрүп сүйлөй берет. Гуни пуни гөкзат боксатта амурзак самурзак сактияр мактиярын уруп да ойнобойм мен. Булар мындай да, молокосостор булар, молокосостор, түшүнүп атасыңарбы? Молокосостор мен үчүн иш кылбай эле жөн эле ордунан туруп алып дөрүй берген, анын эмне кереги бар? Бул күнүң деген көрүп атпайсыңарбы? Анын мага дөрүгөнүн мага кереги жок анын. Зачем? Ал сүйлөй берсин, дөрүй берсин, каалашынча дөрүй берсин. Айтпадым, мен көт жалаган адамды садырабаң жаман көрөт. Ошол жалагысы келсе, абакта жатканда жалаш керек болчу. Балким кайра абакка барып калса, ошол жактан жалай берсин кайра. Азыр не пляж, өтпөйт жалагандары. Гүнүң менен Бекзаттың мага уруп ойнобойт. Тет жакта андан үстүндө тетигилер турат, тетигилер. Аффекттер не пляж деп атам. Карабайсың, мынакей. Бүт өлтүрдү да, уялчак койчу. Биринчи уялчакты камагыла, эй. Гуни пуни жана Бокзада бүт ошонун баарын айткыла. Биринчи уялчакты камагыла. Өзү да көтөргөн могу Бекзатты. Бирде уялчакты мен көтөргөндө. Мына азыр күнүгө бухайт этип жүрөт дейт. А бул фейктерге көңүл вообще бурбаш керек да дейт. Бактияр сакал макал дейт, Бокзада бул фейк. Ал адамды мактаган киши кала берет. Садырабаң эки нерсени жаман көрөт. Ушуну билесиңерге туткула. Эки нерсени жаман көрөт садырабаң. Көт жалаганды жаман көрөт, жалаганды. И мондай жанагы тытынып пытынып монтип жүргөндөрдү, ошону жаман көрөт садырабаң, эки нерсени. Ошол эки нерсени просто Бокзада просто өтө эле баягы жалабай эле баягы соруп жибербедиби? Соруп жибергендерге анан бир подарок кылып баягы.